Азия десең, Азия, достор. Бала бакча, мектептен көйгөйү жок. Айыл өкмөт ар жагын ала турган болсок, мына светофордон Новопавловкадан сатууга чыкты. 130 квадрат метр болгон жаңы салынган үй, эки дарбаза, полный алюминиевый терезелер менен сапаттуу салынган. Баасы, достор, 109 миң доллар деп атат. Срочно болгондуктан дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөр абдан кенен, жаңы салынган евро дарбаза, сырты да ушундай кооздолгон, 4 сотук жерде кызыл китепте, 130 квадрат метр үйү менен сатууга чыкты. Фактически 4,5 сотук. Анда эмесе азыр ичин көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериш корого ушундай отсев төгүлгөн, полный эки дарбаза коюлуптур. Коро абдан кенен экен. Андан сырткары эки септик коюлуптур, достор. Септиги да аябагандай чоң. Кызыл кирпичтен, полтора кирпичтен салынып, базальт менен утеплять этилип, жана ошондой эле сырты ушундай чекчейтилип, өзүңүздөр көргөндөй, жидкий травертин менен кооздолгон. Бул жагынан өзүнчө дарбаза, достор, өзүңүздөр көргөндөй, биягынан дагы өзүнчө кошуна менен да мыйзамдуу чектер сакталган. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериши ушундай кафелденген жана ошондой эле алюминиевый терезе, эшиктер. Киргенден кийин потолоктору бийик, үстү утепление болуптур жана ошондой эле электромонтаж бүтүп, кум шыбак под маяк сонун шыбалган. Оң тарапка кире турган болсок, терезелери чоң, кечке чейин күн тийип тура тургандай кухня студия экен. Мына бул жерге электромонтажы, сантехникасы келген. Сол тарапка өтө турган болсок, мына, достор, өзүңүздөр көргөндөй, конок бөлмөсү кенен болгон жана ошондой эле сол тарапта мастер спальный ата энелер үчүн. Бул жерден кенен болгон санузел жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде детский бөлмө жайгашкан. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0774 55 44 33 номерлерине. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, Новопавловкадан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.